Assalamu alaikum rahmatullohi va barakatuh. Жалпы YouTube каналымдан көрөрмандары. Буга чейинки видеодо интим гимнастикасы тууралуу билгиңиз келеби деген суроо салдым эле. Көпчүлүгүңүздөр комментарийге ооба билгим келет деген билдирүүлөрдү калтырган экенсиздер. Сиздердин пикириңиздерден кийин мен атайын сексопатолог жана интим гимнастика тренерине барып интервью алып келдим. Бирок ал эже өзүнүн жүзүн көрсөтүүдөн баш тартты. Маалыматты картина аркылуу көрсөтүүгө туура келди. Эгерде сиз интим гимнастикасы тууралуу мындан дагы кененирээк билгиңиз келсе же атайын барып тренировка кылгыңыз келсе, төмөндө номерлерге байланышыңыздар, мен экранга номерлерди жазып коем. Интимдик гимнастиканын аялдарга пайдалары биздин негизи алдыңкы булчуңдарыбыз 20-дан өткөндөн кийин, 20-дан өткөн, 15, 17, 18ден өткөндөн кийин эле негизи бизде булчуңдарыбыз алсыздай баштайт. Себеби бизде өсүү деген токтойт, андан кийин бизде ошто каарылыктын белгиси башталат да. Ошол кезде биздин көптөгөн бул сырткы мындай күчтөрдөн дагы таасир этет. Ошол кезден баштап биздин алдыңкы яичниктердин иштөөсү, булчуңдардагы кан айлануу, үстүңкү органдардын баарында басымдуулук, ашыкча тамак жөө, ушул негизги толтура себептерден стресс, депрессиянын көптүгү, микроэлементтердин жетишпөөсү, андан сырткары антибиотиктерди көп алуу, көп колдонуу, дары-дармектерди көп колдонуу, ушул негизги себептери. Ушул себептерден биздин булчуңдарыбыз алсыздап кетет да. Анан биринчи төрөттүн арка-марка болуусу, чоң салмактагы бала төрөө, андан сырткары кээде бар кыздарда дагы, турмушка чыга элек кыздарда, болбосо төрөбөгөн кыздарда дагы көп отургандыктан, мисалы столго азыр офистерде көп отуруп иштешет, мисалы шейн цехтерде көп отургандан дагы алдыңкы булчуңдарыбыз биздин кан айлануу жакшы болбой, кысым болуп, басым болуп, ошонун себебинен биздин булчуңдарыбыз алсырап бошоп кетет. Бул интимдик гимнастика менен биз ошол кандай көйгөй болсун, бизден зара кармай албай калуу, мисалы зара кармай албай калабызбы, же болбосо бир запор болсок, иштин катуусу болсо, запор иштин катуусу деп экөөсүн бөлүп айтып атам го бир эле. Так, андан сырткары геморройдун чыгуусу, кыскасы калоонун жоктугу, оргазм албай калуу, эрогендин зонанын сыртка чыгып кетүүсүнөн көп кыздар мисалы төрөгөндөн кийин кыйналат оргазм алууда. Анын баарын интимдик гимнастика менен ордуна келтирсек болот да. Интимдик гимнастика деген дагы пайдасы төрөгөндөн кийин мисалы биздин маткабыз деген боюбузда барында 10 эсеге чейин чоңоет, жатын. Бул кайра аны калына бошоп калат бала төрөгөндөн кийин. Ошол эле учурда бир канча адамдан бала чыгып атат, бала ичинин ичинде чоңойду, микроэлементтер азайды. Төрөлгөндөн кийин дагы бизде адамдардын, аялдардын алсыроосу, сүттүн балага микроэлементтердин балага чыгуусу, кетүүсү, ошо менен бизде микроэлементтер дагы алсыздоосунун себебинен кайра жатындын кайра өзүнүн мурдактай абалда жыйрыла албай калат. Ошол себептен бошоп кеңейип кеткен ошо булчуңдарды биз бир гана интимдик гимнастика менен гана өз ордуна келтире алабыз. Андан башка эми толтура ордуна келтире турган башка эмнелери бар. Мисалы операция жол менен, чикапалочка деген сыяктуу баардык кыздардын азыркы учурда изденгени, себеби биз мурдакы муундар менен биздин айырмабыз бар. Мурда илгери апаларыбызда деген кыймыл көп болгон, мисалы эңкейип алар деген кийиздерди жасаган, аларда кечке кыймыл, алардын микроэлементтери да жетиштүү болгон, азыркыдай токсиндер жок болгон ал учурда, алардын булчуңдары бекем болгон. Ошон үчүн аларда мындай опушение аларда да болгон, бирок аларда кемпирге көтөртүп коюп ушундай ыкмаларды жасашкан. Азыркы учурда биздин негизги бирден бир себеп ушул кыймылдын жоктугу, буга дагы бирден чоң себеп да. Анан ушул көп болгон үчүн азыр 4-төн 3 аялда опушение матка кездешет. Жыныстык катнашта ооруксуундан билсек болот. Бул опушениянын негизги белгилерин кургактык, андан сырткары кээ бир кыздарда сыртка мындай жатын чыгып көрүнүп да калат да. Ушундай учурлар азыр аябай көп кездешип атат да. Анан мунун баарын
ошол ар кандай операция жол менен болгондо, операция жол менен мисалы өз ордуна келтирем деп аракет кылып атышат, бирок бул жеңил операция, баягы оозуна эле жасап коет да, мисалы кальций коюп коет же болбосо бир оозуна жасалган операция, бирок үстүндөгү опушение ошо боюнча калып калат. Болгону сыртка чыгып эле кетпесе, бирок ошо опушение боюнча, оорук сунуу боюнча баягы эле кынаптын кенендиги боюнча калып калат да. Күйгүзүү жолу менен, лазер менен күйгүзүп дагы ушул эмне кылып атышат азыр кыздар. Очередке турушуп барып атышат. Анын бир жагынан кымбат, экинчи жагынан ал ошол жердеги нерв кан тамырларын өлтүрөт, калууну жоготот. Бул убактылуу эч канча өтпөй эле кайра эле ошо интимдик гимнастикага келишип, мен деген күйгүзгөм, бирок сезимдүүлүк жоголду деп айтышкан кыздар бар. Ал жерде нерв кан тамырларына да зыян тийгизип, ошол эле учурда кадимки биздин дененин бир жери күйгөндө тырышып тартылып калып ооруган сыяктуу, ал жерде оорук сунуу пайда болот. Андан сырткары раковый клеткалар ойгонушу мүмкүн. Ал жерден эң кооптуу да, кыскасы өтө коркунучтуу. Андай бул медицина боюнча дагы бизде ошо гинекологдор сабактарыбызга көп катышкан үчүн дагы айтышат, медицинада мисалы жол жок да, жол жок деп опушение башканы ордуна келтирүүгө. Бир гана бул кыймыл, кан айлануу жакшы болуп турган жерде эч качан башка оорунун келип чыгуусу кыскасы азаят да, иммунитети көтөрүлөт. Ал жерде кан айлануу болгон жерде иммунитет күчтүү деп айтсак болот. Жөндөн жөн эле выделение келип, воспаление болуп, аны муну боло бербейсиң. Ал жерде биринчи кынабың тарып эле койбой, андан сырткары калооң да көтөрүлөт. Андан сырткары баягы башкаларда ошол көбүнчө кездешип аткан геморрой, иштин катуусу деген такыр болбойт. Эгерде алдыңкы мышцалар ордунда болсо, мунун баарын алдын ала алабыз да интимдик гимнастика менен.